Ассалам алейкум. 20-сентябрь 2022-жыл, Охна айыл өкмөтү, айыл эмне эле? Орозбеков айылы, Бостон участкасы. Бостон участогу. Азыр биз Кара Көлдөн, бизге дары дармектер келген. Бул эжекеге тапшырып атабыз. Ушул жака качкын болуп келген бир туугандарыбызга акысыз берилет. Эжеке, сиз ушуну кайсы жака алып кетесиз, кимге тапшырасыз жана кантип элге бересиз, ошону кыска нуска кылып түшүндүрүп берип коюңуз. Мен ушу Охна айылынын участкалык медайыммын, Гүлзат атым. Азыр буну Кадамжай СОУПунун номер 7 ГСВсынын дарыгерлерине алып барып тапшырамын. Ошол жерден бүт текшерүү эмелер бекер болуп атат. Биз ушу баткендик мыймандарга бекер эме берип атабыз, дарыларды. Ар жактан гумпомощтар келип атат, ошолорду таркатып атабыз, түшүндүрүү иштерин айланып жүрүп кылып атабыз. Азыр эми ошол жака барып тапшырамын, ошол жерден полный беришет. Бүт медициналык кызматтар дагы бекер жүрүп атат. Больницаны айтып коесуз, кайсы больница экенин? Номер 7 үй бүлөлүк дарыгерлер тобу. Киров деп айтайын. Киров көчөсүндө жайгашкан. Бул видеону анткени көп адам көрөт. Текшерүү иштери кийин комиссия иш болот да, кандай иш болду, эмне болду, комиссия жүрөт кийинчи. Мынакей, аманаттарды бердик. Кудай буюрса, садакаңыздарды Аллах кабыл кылсын. Рахмат.